Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната DN8 автоунаасынан үчөөнү тартып көргөзөбүз жана ушул үч DN8 автоунаасы сатылат. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Ушул жерде тизилип турат үч бир тууган. Эгер алам дегендер, жазыңыздар. Так, бул автоунааларыбыз Кореяда такси кызматында болгон эмес, охранада иштеген машиналар. Охрана фирмаларын билесиздер. Бул жерде уурулук болсо, охраналар ушул автоунаада келет. Ошондой автоунаа. Мунун, бисмилля дегенде эле, акчасынан баштайлы. Капчыкка өтө сонун: 7200 доллар, 7200 доллар, эң аяктагы 7100 доллар. Ушундай үч машина биздин кызмат акы кошулганда. Достор, башында эле жол киресин дагы айталы. Бизден салсаңыздар эгер, 2800 долларга Бишкекке жеткирип беребиз. Кааласаңыздар, өзүңүздөр деле салып алсаңыздар болот. Башка тааныштарыңыздардан машинаны беребиз, өздөрү салып кетет. Кааласаңыздар, Владивостокко чыгарып беребиз. Документи менен Владивостокко 1600гө чыгарып беребиз. Андан ары айдап кетсеңиздер болот. Так, дагы эмнени айтпай калдык? Растаможканы айтпай калдык. Растаможкасы, достор, 2400 доллардан болот ар бирөөсү. Себеп 2020-жылкы 7-ай, 20-га 21. Ушундай. Так, эми машиналарды бир сире айталы, тааныштырып. Булар 100% краска, достор, краска болгон. Дөңгөлөктөрү жакшы, достор, жапжаңадай. Дискалары дагы сонун, пробегтери дагы аз, повторитель повороттору бар. Достор, могул жери түшүп калыптыр. Бесключевой доступ бар. Бисмилля деп ачканда, 2020, 7-ай. Так, бисмилля деп олтурганда, мультируль, достор, круиз контроль, 124 000 пробег. Сажаңды айтымы боюнча оригинал пробег. Кечээ келиптир, пробегди түрдүлгөн жокпуз дейт. Текшерип көрөсүздөр. Биз да текшерсек, чыкпады. 1-2 күндөн кийин чыгып калышы мүмкүн. Бул жака монитор койсоңуздар, сонун болуп калат. Старт стоп бар, подогревтер бар, бирок подогрев бул жактагы өчүп калып, ушинтип иш берип атат. Үч режимден иштейт подогревтери. Так, ручник бар, достор, полоса кармайт. Ушул жактан көрсөңүздөр болот, керектүү нерселердин баары бар. Эки объем газ, достор. Бул жак кнопка менен. Так, мынакей, достор, бул жакта көрсөтүп турат. Коробка жакшы, достор, мотор, бүт баардыгы жакшы экен, текшерип көрдүк. Ушундай ключтө эки ачкычы бар. Старт стопту айттык. Дагы эмнени айтпай калдык? Ичини бир сыйра жуушуңуздар керек. Ошол жөнөкөй эле орундук, достор, электрокыймылдаткычтар жок, электропакет, бүт баары. Ичини бир сыйра жуушуңуздар керек тазалап. Орундуктар кожаный, достор. Ушундай. Булар бүт баары краска, урулган, жасалган эмес. Мынакей, насос турат өз ордунда. Бул жакта газ баллон, артында таза, бул жакта таза, уралган эмес, алмашкан эмес. Мынакей, көк болгон бул жагы, ушуну краскалаган. Өзү ушундай серебристый болгон, серебристыйни мынтип көккө краскалаган, а краска көктү кайра серебристке краскалаган да. Ошондо эмне деп койдум, түшүндүңүздөр окшойт. Так, эми экинчи автоунааны тарталы, видеону кыска кыска кылып. Бул да ошондой эле комплектацияда, достор. Баардыгында ушундай. Могул жерде чашканын немеси бар. Так, киндиги деп коет экен жанагы Нур KG Ютуб каналда. Ошо киндиги турат ошол бойдон, өзүңүздөр алып жамап койсоңуздар болот. Электропакет. Бул да 2020, 7-ай. Мунун, достор, могул жери ушундай болуп кетиптир, ушуну карап коюшуңуздар керек. Ремень. Бисмилля деп болуп турганда, 230 000 пробегти көрсөтүп турат, достор. Комплектация ошондой, достор: ручник, полоса кармайт, ошондой, ушундай мультируль, круиз контроль. Могул жакта ушундайлары менен. Бул жакта болсо кнопка, достор, өзүңүздөр көргөндөй, ачкыч, старт стоп, подогрев үч режимде иштейт. Бул жак жанбай жатат. Монитор жок, монитор коюшуңуздар керек. Мынакей, достор, муну алып койсоңуздар да болот бул жака монитор койгондон кийин. Кааласаңыздар, монитор койбой, ушул бойдон жүрсөңүздөр да болот. Бул жакта ушундайлары бар, охрананын машинасында, аркыда да бар, мында да бар, достор. Так, бул экөөбү 7200 доллардан, достор. Сонун автоунаа, жылы да жаңы. Таксиге же өзүңүздөр айдаганы жакшы. Орундуктар да жумшак, сонун экен. Эми арзан машина чыгарсак, дагы да арзанды сурайт элибиз, ар кандай комментарийлерди жазат. Диванный эксперттерге ден соолук каалайбыз. Так, казан жак таза, баардыгы сонун. Булар бар, өзүн коесуздар. Насос турат, стоп знак турат, китептери. Бул жер ушундай болуп калыптыр, достор. Муну Кыргызстанга баргандан кийин өзүңүздөр бир сыйра карап, жасап коесуздар да. Ошол бүт заводской герметиктери өз ордунда турат, буралган эмес. Бул да 100% краска. Акыркы DN8 автоунаабыз. Бул да ошондой эле, бирок мунун жарымыга чейин көк, жарымыга чейин ушундай серебристый болгон. Бул болсо, өзүңүздөр көргөндөй, могул жерде охрананын белгиси бар болчу, ушул алынган. Бул жакта краска жок, ошондо арт жакта эле краска бар, бул жакта эле, достор. Так, жана бул автоунаабыз ушул арткы крыласы алмашкан, ушуну эске алып коюңуздар. Ошол себептен бул бир аз арзан, достор. Так, повторитель повороту бар, бесключевой доступ бар. Бисмилля деп ачканда, 2027-ай, электропакет, жөнөкөй эле орундуктар, 128 000 пробегти көрсөтүп турат, достор. Эки объем газ, бул да кнопка менен. Так, монитор барбы? Монитор мында да бар экен, достор. Бул жакта, бул жака чоң монитор койгондон кийин муну сатсаңыздар болот да Кыргызстандан. Эгер клиент болсо, сатып бересиздер. Ачкыч экөө, булда да бар ушундай, достор. Могул жерлер бир аз неметип калыптыр да. Чыканакты ушундай койгондо, ушул жерлер ушундай болуп калган. Мында кайрап коесуздар. Так, мынакей, ички абалдары ушундай. Бул жака ачканда, мынакей, достор, бул жак алмашкан, заводской герметик эмес, бул жагы заводской. Так, казан жагы таза болуп турат, болгону ушул жак. Мынакей, достор, бул жак краска болгон, жасалган. Ошол себептен бул бир аз арзан, бирок состояниясы жакшы, краскасы дагы аз болуп, бул жерлеринде бир аз кирип калган жерлери бар. Киндиги турат ошол бойдон. Ошол, эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Баарыны бул жактан бир сыйра ачып кетейин. Дөңгөлөктөрү жакшы булардын да. Мынакей, достор, жууп тазалашыңыздар керек. Кечигип калбаңыздар. Дөңгөлөктөр жакшы. Мынакей, жуушуңуздар керек, тазалашыңыздар керек жана айдашыңыздар керек. Так, мунун бул жеринде ушундай жери бар экен, мындай болуп калыптыр. Так, бирөөнү орундукта ушундай кичине айрылган жери бар болчу да, азыр табабыз анда. Жакшы. Мунун бул капот алмашкан, ошону эске алып коюңуздар. Бул жеринде экен могу, достор, могул жери ушундай кичине айрылып калган, шиш бирдеке тийген да. Мынакей, бул жери да кирип калыптыр кичине, айрылган эмес. Ушундай DN8. Ойчу ойлонгучу, тобокелчи ишти кылыптыр деп коет. Алсамбы, албасамбы деп ойлонгонго чейин сатылып кетет. Анда эмесе жазыңыздар, чалыңыздар. WhatsAppтан смс аябай көп келет, баарына жооп берип жетише албай атам. Видео тартыш керек, жооп бериш керек, тиричиликти кылыш керек дегендей. Ошол себептен түз эле чалыңыздар. Кыргызстан менен айырма бул жакта 3 саат мурда, достор. Эгер Кыргызстанда саат 8де телефон чалсаңыздар, бизге Кореяда 9, 10, 11, 11 болгон болот. Саат 10до чалсаңыздар, бизде 12 болгон болот да, түн. Ошону эске алып коюңуздар. Түнү чалып алып, эмнеге албай атат деп неметпеңиздер. Баарыңыздарга ден соолук, ийгилик, жазыңыздар. Салам алейкум.